Кайсы бир инсан ошол Кадыр кечеси күнү эки рекет намаз окуса дейт. Эки рекет намаз окуунун тартиби кандай десе, ар эки рекеттин ар бир рекетинде, биринчи рекетте дагы, экинчи рекетте дагы Фатихай китап, тактап айтканда, Фатиха сүрөсүн, Альхамдулиллахи роббил аламин, өзүбүз билген ошол Фатиха сүрөсүнү ар бир рекетте окуйт башында. Анан Фатихадан кийин Ихлас сүрөсүнү, Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуан ахад. Баардыгыбыз билебиз, кыска сүрөлөрдүн бирөөсү. Мына ошол Ихлас сүрөсүн жети жолу окуйт дейт. Түшүндүк а? Кадыр кечесинде окулуп аткан эки рекет нафил намаз бар экен, жакшы бир ибадат. Азыр анын сообун да айтып атат бул жерде, аны кошо айтабыз. Ал окулуш тартиби: ар бир рекетинде Фатиха сүрөсүн окугандан кийин аркасынан эмнени окуйбуз? Ыхлас сүрөсүн жети жолу окуйбуз. Ким мына ушул эки рекет намазды окуй турган болсо, ошол эки рекет намазды окугандан кийин салам бере турган болсо, салам бергенден кийин якул астагфируллах ва атубу илай сабина, аркасынан астагфируллах ва атубу илай, мына ушул истигфарды, мына ушул дуаны 70 жолу айтса дейт. Эки рекет намаз окуйсуз, ар рекетинде Фатиханын аркасынан Фатиха окугандан кийин жети жолудан Ыхласты окуйсуз. Окуп бүткөндөн кийин, аттахиятты окуп, салам бергенден кийин ошол жерде олтурасыз дагы, 70 жолу астагфируллах ва атубу илай, Аллахым, мен сенден күнөөлөрүм үчүн истигфар сурайм, Аллахым, менин тоболорумду кабыл кыл деп. Мына ошол арабчасын билбеген кыргызча, а арабчасына тили келген болсо арабчасы, кайра айтам, астагфируллаха ва атубу илай, мына ушул истигфарды айта турган болсо, فلا يقوم من مقامه حتى يغفر الله له ولأبويه. Ал инсан ошол эки рекет намазды окуп, аркасынан ошол истигфарды айтып туруп атканда, энеден туулгандай күнөөлөрдөн тазаланат жана анын эле күнөөсү эмес, анын ата энесинин да күнөөлөрү кечирилет деди. Эки рекет намаз бар экен Кадыр кечесинде. Кайра айтам, ким мына ошол эки рекет намазды окуган болсо, туруп атканда күнөөлөрдөн өзүнүкү эле эмес, балким анын ата энесинин да күнөөлөрү кечирилет деди. Ал намаздын окулушунун кайра тартибин айтайлы: биринчи рекетте да, экинчи рекетте да Фатиханын аркасынан жети жолудан Ихлас сүрөсүн окуйбуз. Бүткөндөн кийин 70 жолу астагфируллаха ва атубу илай деген истигфарды айтабыз. Андан кошумча, ушул намазды окуган инсанга дейт, анын жана анын ата энесинин күнөөсүн кечирилиштен кошумча дагы бериле турган сооптур. Аллах Таала периштелерди ошол намаз окуган адамга, адам үчүн периштелерди бейишке, жинан бейишине жөнөтөт экен. Ошол адамга барып, ошол адамдын атынан дарак эгип келгиле ошол бейишке деп. Жана ошондой эле баягы инсандын атынан дарыяларды тартышат, анын бейишин кооздоп, жана анын бейиши үчүн касырларды курушат деди. Мына ошол инсан, эки рекет намазды окуган инсан дүйнөдөн чыгып атканда, ошол ал үчүн даярдалып коюлган ошол бейишти көрмөй сайын жан бербейт деди. Иншалла, жакында алдыбызда Кадыр кечеси турат. Мына ошол Кадыр кечесинде мына ошол эки рекет намаздан каплетте калбайлы, ушул эки рекет намазды окуйлу. Өзүбүздүн, ата энебиздин да күнөөсү кечирилсин жана биз үчүн ошол периштелер барып, мына ошол бейишти кооздосун. Биз өлүп атканда мына ошол рахат менен өлүмдү Кудай Таала насип кылган болсун. Бул хадис Тафсирул Ханафи, Ханафи деген тафсир китебинде келтирилип атат бул хадис. وقال موسى عليه السلام في مناجاته ربه: إلهي أريد قربك، فقال الله عز وجل: قربي لمن استيقظ ليلة القدر. Муса алейхисалам күндөрдүн биринде Кудай Таалага кайрылды: Я Раббим, мен сага жакын болууну каалайм, мени өзүңө жакын тут деди. Мен сага жакын болушту каалайм, Аллахка жакын болууну каалайм деп. Анда Аллах Таала Муса алейхисаламга жооп берди: Курби лиман истайказа лайлатал кадр. Мага жакындоо эмне менен болот десе, Кадыр кечесин уктабастан өткөзүү менен болот деди. Аллах Таалага жакындыгыбыз алдыбыздагы Кадыр кечебизди уйку менен, каплет менен эмес, уюктабастан өткөзүү менен болот Кудай Таалага жакын болуу деди. وقال إلهي أريد رحمتك قال قال الله تعالى رحمتي لمن يرحم المسكين ليلة القدر. Дагы экинчи суроону берди Кудай Таалага Муса алейхисалам. Я Робби, мен сенин рахматыңды үмүт кылам деди, мен рахматыңды каалайм деди, мага өз ырайымыңдан бергин деди. Ошол мезгилде Аллах Таала айтты: менин рахматым Кадыр кечесинде бейбечараларга жардам бергендер үчүн деди. Кажыр кечесинде түндү уктабастан өткөзүү менен кошо кошумча ибадатыбыз бар экен, биз кыла турган бейбечарага жардам берүү, бейбечаранын акыбалынан кабар алуу. Ким Аллахтын рахматын кааласа, Кадыр кечесинде дагы бейбечаралардын акыбалынан кабар алыш керек экен. Андан кийин үчүнчү суроону берди Кудай Таалага. Илахи уридул жаваза ала сират кал барq. قال الله تعالى ذلك لمن تصدق ليلة القدر. Я Робби, мен кыяматта сирот көпүрөсүнөн жарк эткен, чагылган, жарк этет го көзү чып эткенде, ошол сыяктуу жарк эткен, чагылгандай сирот көпүрөсүнөн тез өтүүнү каалайм деди Муса алейхисалам. Ошол мезгилде Кудай Таала айтты: сирот көпүрөсүнөн жарк эткен, чагылгандай өтүү Кадыр кечесинде садака кылуу менен болот деди. Кадыр кечесинде ким садака берсе, садаканы чын ыхластан, Аллах үчүн, рыя кылбастан, эл көрсүн кылбастан, эл билсин кылбастан, эл жоомарт десин кылбастан, балким Аллах үчүн Кадыр кечесинде ким садаканы көп берсе, ал кыяматта сирот көпүрөсүнөн, сирот көпүрөсүн билебиз, кылычтан мүйүздүү болгон, кылдан ичке болгон, астында алоолонгон жаһаннам турган сирот көпүрөсү. Андан өтө алганы бейишке өтөт, өтө албаган астындагы алоолонгон тозок отуна түшүп кетет, наузубилла. Эми ким мына ошол сирот көпүрөсүнөн өтүүнү кааласа, жарк эткен, чагылгандай, анда Кадыр кечеси күнү көбүрөөк садака берсин деди. وقال إلهي أريد أن أقعد تحت ظل أشجار الجنة وآكل من ثمارها قال الله تعالى ذلك لمن سبح تسبيح ليلة القدر. Ал эми төртүнчү суроону берди Муса алейхисалам. Я Роббим, мен кыяматта бейиштин дарактарынын астында көлөкөлөнүп олтурууну каалайм. Дарактардын астында, бейиштин дарактарында көлөкөлөнүп, ырахаттанып олтурууну жана ошол дарактардын мөмөсүнөн жейишти каалайм деди. Анда Кудай Таала жооп берди: бул нерсеге жетишиң үчүн, бейиштин дарагында көлөкөлөнүп, бейиштин мөмөлөрүнөн жейиш үчүн, анда Кадыр кечесинде көп тасбих айт деди. Кадыр кечесинде субханалла, альхамдулилля, Аллаху акбар тасбихтерди көп айт деди. Тилиңди тасбих менен нымдап тур деди. وقال إلهي أريد النجاة من النار قال الله تعالى ذلك لمن استغفر الله ليلة القدر إلى الصبح. Ал эми бешинчи суроону берди. Я Робби, мен деди, кыяматка барганда кыяматтагы тозок отунан кутулууну каалайм деди. Тозок отунан мени куткар, я Роббим деди. Ошол мезгилде Кудай Таала айтты: тозок отунан кутулууну кааласаң, анда Кадыр кечесинде көп менден истигфар сура деди. Астагфируллахты көп айт деди. Астагфируллах ва атубу илай. Я Робби, менин күнөөлөрүмдү кечир деп Кадыр кечесинде көбүрөөк Кудайдан эмне кылабыз? Күнөөлөрүбүз үчүн истигфар сурайт экенбиз, эгер кыяматта тозоктон кутулууну кааласак. وقال إلهي أريد رضاك قال الله تعالى رضايا لمن صلى ركعتين ليلة القدر. Ал эми акыркы алтынчы суроосун берди. Я Роббим, мен сенин ыраазылыгыңды каалайм, менден ыраазы бол деди Муса алейхисалам. Ошол мезгилде Кудай Таала айтты: ридая лиман салла ракатайн лайлатал кадр. Менин ыраазылыгым Кадыр кечесинде эки рекет намаз окуган адам үчүн деди. Жана сөзүбүздүн башында эки рекет намаздын фазилетин айттык. Ошол эле намазды Кадыр кечесинде ким окуса, Аллахтын ыраазылыгына да жетет деди. Ошон үчүн Кадыр кечеси алдыбызда турат. Мына ошол Кадыр кечесин ар бирибиз каплетте өткөзбөйлү, уйку менен өткөзүп албайлы, бейхуда бир керексиз нерселер менен өткөзүп албайлы.